Негизи ушул макал китептерди окуганды абдан жактырам да, досторум. Аябай кандай сонун тарбия аласың, негизи жакшы да. Анан бирок кээ бир макалдарды окуганда ичимдеги Наргиза айтыша кетет да, эмнеге депчи. Мисалы, «Сыйлаганды күтө бил, кыйнаганга түтө бил» деген бар экен да. Анан ошондо ойлонуп кетем да, ичимден Наргиза тим эле айтышып кетип атат да: сыйласа, күтө билген жакшы, ооба, анан кыйнап атса деле эмнеге түтүшүң керек ага? Кечке эле сени кыйнап атса, сен ага түтүп жүрө беришиң керекпи деген. Бирок бул дагы, албетте, туура жагы бар, туура кабыл алышыбыз керек. «Сыйласаң, сыйлуу болосуң» дейт. Кандай сонун. «Сырдашса, сыр чечилет, сырдашпаса, эмне чечилет?» дейт. Сырдашалы ошон үчүн. «Сыпаага сен деген сөз өлүм» дейт.